Мэриясы, сөз сизде. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум. Туруш керек, э? Туруш керекпи? Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Биринчиден, келген конокторго ыраазычылык. Мен үчүн таң атпай эле келгендей болдум. Сиздер дагы ушул жерде зал толо көрүп келип отурган конокторго ыраазычылык. Себеби сиздер ошого татыктуусуздар. Ошондуктан ушунча мекендештер, кыздар, жигиттер, туугандар келип отурат демекчимин. Ал эми сиздерге ийгилик, жалпы баарыңыздарды бүгүнкү студенттик майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Алга жана алга демекчимин. Сиздерге сыйлык кут болсун. Бир кол чабуулар сыйлык. Анан суроо. Негизи калыстар тобу болгон мага аябай кооптуу иш. Анан сиздер дагы ошентип ишенип тапшыргандан кийин мен дагы өзүм чын жүрөгүмөн мындай мага жаккан командага бергенге аракет кылып атам. Ал эми менден суроо, эми бир аз юмор аралашкан суроо болсун, себеби бүгүн тамаша болуп атпайбы, э? Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар деген суроо. Кыргыз Кытай факультети. Саламатсызбы. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Мен асылат эле, мени көтөрө албайт да. Юридика факультети, юристтер командасы. Саламатсызбы. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Аваз ака, душманды алыстан издебе дейт, да көрүңүз. МИД факультети, Ош Микс командасы. Саламатсызбы. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Аваз акага асылыштуу адам эмес, Аваз ака авторитетный адам, асылуу мүмкүн эмес деп ойлойм. Кыргыз филологиясы жана журналистика факультети, Не болду командасы. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Өзү досуңуздун асыла турган бир нерсеси барбы? До курама командасы, искусство. Универсал командасы менин кашыма асылса, Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Не, Аваз акада көңүлүңүз барбы? Рахмат. Дүйнөлүк тил жана маданият факультети, ФЛ курама командасы, өзгөчө красавчик жигиттер. Өзгөчө красавчик жигиттер. Туура айта албаган. Красавчик жигиттерге. Аваз, универсал командасы менин кашыма асылса, Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Биз Аваз акага асылбайбыз. Биз сизге асылабыз. Сизге универсал командасы кашыңызга асылса, биз универсалга кошулуп алып, ошо биз деле кашыңызга асылабыз да сизге. Рахмат. Red Times курама командасы, сурооңуз кайталап койсун. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Биз асылсак жерге тийип калабыз да, бой бекен экен. УМ курама командасы. Саламатсызбы. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Мен асылсам көтөрө аласызбы? Рахмат, рахмат, улантабыз, келиңиздер. Күлбөң, ака, күлбөң. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Мага сиз эле керексиз, ако. Универсал командасы менин кашыма асылса, сиздер Аваз Акимовдун эмнесине асыласыздар? Асылайлы. Кой. Аваз аке, сизге берели же Айдан Айтекова сизге? Рахмат. Баарыңыздарга чоң салам. Дагы бир жолу Негизи Данияр мени бүгүн жаман кылды. Менде эми кандай суроо берсем, эгерде ушул Данияр азыр эле мага асылып өтпөдү, эми асылып эмес, мен жөнүндө тема болду. Эгерде Данияр кыз болгондо, кандай кыз болот эле деп ойлойсуң? Кыргыз филологиясы, журналистика факультети. Колдон келсе, көбүрөөк фигурасын айтсаңар. Эгерде Данияр Эрматов кыз болгондо, кандай фигуралуу кыз болот деп ойлойт элеңер? Ошо бири бириңиздерге асылып калыпсыздар, бирдемке бар. Уян курама командасы, сурооңузду айтабыз. Токто, сурооңуз кызыктырган жок. Данияр байке сизди кандай кылды, ошого жооп берсеңиз. Дүйнөлүк тилдер жана маданият факультети, ФФЛ курама командасы, өзгөчө красавчик жигиттер. Сурооңузду кайталап койсоңуз. Эгерде Данияр Эрматов кыз болгондо же аял болгондо, кандай фигуралуу айым болмок? Ай, Аваз мырза, ушу Данияр Эрматовдун кашын көрө албай, эми кыз кылайын деп атасызбы ошону? Рахмат, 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 рахмат. Ючтер командасы. Сураңыз. Эгер Данияр Эрматов айым болгондо, фигурасы кандай болмок? Аны билбейм го, бирок 15 жашында төлөп койгом. Кыргыз Кытай факультети, сурооңузду айтып коесуз. Эгерде кыргыз эстрада ырчысы Данияр Эрматов аял болгондо, фигурасы кандай болмок? Мага окшош болсо керек, а? Тайм курама командасы. Туура таптыңыз, сиздер эле копияңыз. Укпай калдым, не дейсиз? Эгерде Данияр Эрматов айым болгондо, фигурасы кандай болмок? Сурооңуз жакты, башынан кайталаңыз, ака. Эгерде Данияр Эрматов кыз болсо, фигурасы кандай болмок? Кандай фигуралуу? Сизге окшош болсо керек деп ойлойбуз, ака. Ошмикс командасы. Эгерде кыргыз эстрада ырчысы Данияр Эрматов айым болгондо, кандай фигуралуу айым болмок? Фигурасына кашынан асылып берет экенсиз да, кашынан айтып коеюн эми жок дегенде. Рахмат. Финансово-юридикалык колледжден Королевна командасы. Студенттер, чыкпай эле койгула, Авазканын концерти болот экен саат 6да. Со бекер көрүп аласыңар да, туурабы? Рахмат. Кыргыз эстрада ырчысы Данияр Эрматовдун фигурасы эгер кыз болуп калса, кандай болмок? Фигурасын билбедим, бирок кашымдан түшүп калмак. Мага чаптыңарбы же бияка? Рахмат. Тоо курама командасы. Кыргыз эстрада ырчысы Данияр Эрматов эгерде айым болсо, кандай айым болмок? Көздөрү кара, каштары кара, тажикпин, не бала болмок. Бүгүнкү иш чара аябай сонун өтүп атат. Кудай буюрса, уюштуруучуларга рахмат айтабыз. Юрчиктер командасы өзүбүз күчүбүздүн барысынча аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, калганын калыстар тобу чечсин. Жыйынтыкты бир гана Алла билет. Юрчиктер алга!